Элек артуунун отличниги 67-чи мектептин мугалими Кайрыгүл эже бүгүн дагы топ жетектеп келген экен. Ал канча жылдан бери топторду алып келип, ийгиликтерге жетишип келет. Анда эмесе Кайрыгүл эже менен жакындан таанышып, бүгүн канчанчы класстын окуучуларын даярдап келгендигин билип алсак. Биз Свердлов районуна караштуу номер 67-чи мектептен келип отурабыз. Алып келген окуучуларыбыз 8-чи класстын окуучулары, 40 Шоро деген ат менен келдик. Канчанчы жыл катары менен топ жетектеп келип жатасыз? Мындан бир 5 жыл мурун алып келгем, 2 жолу экөөндө тең ийгиликтерге жетишкенбиз. Анда эмесе топ башчысы жана топ мүчөлөрү менен тааныш болсок. Арбаңыздар, мен топ башчысы Рыскулов Куштар. Жана биздин тобубуздун аты 40 Чоро деп койгонбуз. Жана 40 Чоро деп койгонубуздун себеби жоону бирге сайышкан, доону бирге доолашкан. Жана дагы көп жылдан бери эле Манас атабыздын жанында жүргөн, жана Манас атабыздан да кем калбаган эрдиктерди кылган баатырлардын бири баатырларыбыз бул 40 Чоро болгон. Жана ошондуктан биз 40 Чоро деп атадык. Жана топ мүчөлөрү Алибекова Улана, Мурадбекова Айдана, Жолоева Сезим, Эралиев Жодар. Ыраазычылык билдиребиз. Кайрыгүл эже, ушунча жылдан бери даярдап келип жатсыздар. Бүгүн дагы жаңы топ даярдап келген экенсиздер. Даярдоодо кандайдыр бир кыйынчылыктар болдубу? Албетте кыйынчылык болду. Балдарды ошончо Сагынбай Орозбаковдун варианттарын тааныштырып, окутуп, китептерин бөлүштүрүп ар бирине бериш деле оңой эмес экен. Кээде уктабай калган күндөрүбүз болду. Балдар менен күнүгө мектепке чакырып, бош убактыбызда тепке кетирбей даярданып жаттык. Энциклопедияны дагы издендик. Анда сиздерге ийгилик каалайбыз. Биздин Манастан интеллектуалдык тил таймашынын куттуу студиясына узатабыз. Манастан интеллектуалдык тил таймашына Бишкек шаарынын намысын коргойбуз деп келген дагы бир мектеп бар экен. Алардын жетектеген мугалими, топ башчысы, топ мүчөлөрү топтун аты менен таанышып алуу үчүн кеп кезегин окуучуларга беребиз. Саламатсыздарбы? Мен топ башчысы Бактыбекова Малика. Биз номер 91-чи мектеп гимназиясынан келдик. Курамабыз 6-чы жана 9-чу класстардын окуучуларынан турат. Ал эми топ мүчөлөрү менен тааныштыра кетсем, Абдуалим, Шерик, Жасмина жана ошондой эле Бегайым. Ал эми жетектеп келген мугалимдердин аты? Мугалимибиздин аты Кубанычбекова Алина. Ыраазычылык билдиребиз. Анда эмесе даярдаган мугалим менен жакындан таанышып, бул топту даярдоодо кандайдыр бир кыйынчылыктар болдубу? Албетте, кыйынчылыксыз иш болбойт. Бирок биз ошого карабастан баардык кыйынчылыктарды жеңип, эң мыкты деген даярдыктар менен келдик. Ал эмнеже, байкашыма караганда тобуңуздун көпчүлүк жигиттери, кыздары 5-чи же 6-чы класстын балдары экен. Аларды окутууда кыйынчылыктар болдубу? Туура айтасың, окуучуларым 6-чы класстын окуучулары кыйынчылыктар деле өтө жаралган жок. Себеби жаш балдардын бул жан дүйнөлөрү таза жана түшүнүктөрдү өтө тез кабыл алышат. Ошондуктан өтө деле чоң кыйынчылык жаратышкан жок мага. Анын үстүнө окуучулар өзүлөрү Манаска деген кызыгуулар абдан зор. Биринчи кызыгуу болсо анан иши ийгиликтүү болот. Манаска болгон кызыгууну арттырууда мугалимдердин ишмердүүлүгү, мээнети зор. Ошол мээнетиңиздин акыбети кайтышына биз дагы тилектешпиз. Куттуу студиябызга сапар алыңыз. Рахмат Белек, биздин куттуу студиябызга келген, биздин таймаша турган топторду тосуп алдык. Арбаңыздар уюткулуу журтум. Кыргыздын бүт өмүрүн каптаган сөз, кыргыздан бөлөк эч ким таппаган сөз. Ырчы уулу романдын баштаган сөз, ырыска шерик кылып таптаган сөз. Карбоздун келдибеги кереметин кылымга кыттай уюп сактаган сөз деп. Кыргыз Республикасынын эл артисти, чоң теринин бучкагы табылдактан аталы жазгандай, кылым кыйрынан бери тагыраагы романдын ырчуулу жайсаң ата баштаган улуу жомокчулардан бүгүнкү эгемен элдин жомокчуларына чейин кыргыз тарыхында жүзгө жетпеген гана манаслар жашап өткөндүгү маалым. Бул өнөрдүн сейрек кездешкендигиби же ал таланттардын бизге берген жараткан тарабынан келген белегиби? Бул албетте санына эмес, сапатына карай үңүлүп келгенбиз. Так ошондой сапаттуу манасчылардын бири баардык жалпы манасчылардын ичинде легендага айланган Сагынбай Орозбак уулунун улуу дүйнөсүндө кайрадан сиздер менен бирге коомдук биринчи каналда Манастан интеллектуалдык тил таймашы башталды. Манастан интеллектуалдык тил таймашына ар тараптан колдоо көрсөтүп, зор демөөрчүлүк кылып жаткан Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигине, Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссияга терең ыраазычылык билдиребиз.
Бабалардын байыркы салтын эске алып, үрбадаттын бардыгын өз көйүнө боюна сиңирип, жалпы журттун эртеңки келечегин туусун аштап, асабасын желбиретебиз деген жалындуу жаштар менен биз таймашыбызды баштаган турабыз. Эмесе топ менен тааныштырып алсам, ол оң жактагы топ. Номер 31-чи мектеп гимназиядан келген Каулан тобу даярдаган мугалими Кубанычбекова Алина. Каулан тобунун атаандашы номер 67-чи мектеп гимназиядан келген Кыркчоро тобу даярдаган мугалими Тукаева Кайыр Эжекев. Кезинде 20-чы жылдын гомера тыккан залкар жомокчу Саяк Баяттабыз айткан экен: мана сүйүнөс чытырман токой сыяктуу, кирсең баш адашат. Мен анчейин анын жээгинде олтурган балыкчы сыяктуумун деген экен. Так ошондой улуу дүйнөгө ал Саяк Баяттабыздын вариантынан тышкары Сагынбай атабыздын вариантындагы болуп көрбөгөндөй жомоктогу окуялардын баардыгын балдарга сиңирип, бүгүнкү технология менен инновациянын доорунда баланы мана сааламына алып келиш оңой олтуң иш эмес. Так ошондой балдарыбыздын баардыгын жалындатып, жалпы элдин сынына, манасчылардын маңдайына коюп, өнөр тартуулайып турган балдар даярдап келген эки устатка ыраазычылык билдирип, ордуларын узатып койсок. Рахмат сиздерге. Манас таануу интеллектуалдык таймашы, Манас эпосун тереңдеп окуп үйрөнүү боюнча мектеп окуучуларынын, мугалимдердин изденүүсүнө, билимине, тапкыштыгына баа берет. Бүгүнкү таймаштын даражалуу калыстар тобу Каулан жана Кыркчоро тобуна сар эсеп салып турган серепчилер менен тааныштырып алсак, калыстар тобунун мүчөлөрү Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын эксперти Түмөнбаев Шазаадан агабыз. Калыстар тобунун дагы бир мүчөсү Манас таануу интеллектуалдык телетаймашынын кеңешчиси, журтубуздун сүймөнчүктүү уулу, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, белгилүү манасчы Рыспай Исаков. Эмесе жалпы журт менен амандашып, таймашыбыздын биринчи бөлүмү болгон саламдашуу бөлүмү менен кезек оң тараптагы Каулан тобу сиздерде. Ата салтын ардактап бийик туткан, салам айтам калкыма улуу кутман. Ап-апак ак эличи кыргыз элим, аруу таза жаралган бейим улуу куттан. Биримдиктүү абыдан биздин курам кабылан, айтып салам жалпыга алик алдык баарынан. Коргойбуз деп мекенди, бабалар көргөн неченди, кабылан салам жиберет, калай калк эмесеңби. Сактайбыз деп мекенди, аталар көргөн неченди, кабылан салам жиберет, калыстар тобу эсеңби. Ардактап Манас бабамды, алдыга койгон кадамды, ак тилден салам айтабыз, атаандаштар аманбы. Биздин топтун ысымы кабылан. Айкөл Манас колдоочусу кабылан. Ал Манастын жолдоочусу кабылан. Жаныбардын сүрдүүсү кабылан. Манас таануу интеллектуалдык телетаймашынын негизги максаттарынын бири Манас эпосун жалпы журтка жарыялоо менен биргеликте улут эртеңи боло турган чүрпөлөрдү Манас ааламына даярдоо тагыраагы өзүнчө аудитория түзүү болуп саналат. Каулан тобуна ыраазычылык билдиребиз. Ал эми алардын атаандашы болгон Кыркчоро тобу, кезек сиздерде. Адеп башы саламдашуу, алиг алып амандашуу, ата бабам салтка айланткан, салам айтып сөз баштаган Кыркчоро тобунан жалпыга ысык салам айтабыз. Жерибизге жоолор келип чуу салып, чачыратып элибизге боо салып, кыргыз журту жоголорду тыптыйпыл сактап калды Арстан Манас туу сайып. Кайың барбы кыргыз балта чаппаган, кыржон барбы кыргыз кыргын таппаган, кылымга атты калбай өчөрдү кыргыз элин кыран Манас сактаган. Курама темир курч болот, Кыркчоро кырк уруудан жаралган. Ошондуктан топтун атын атадык, Кыркчоро деген ыйык сөздүн атынан. Кыркчоронун башында көк жалмана сөз экен, Алмамбет чубак эр сыргак, албарс кылыч мизиндей, кыркы тең кыран бүркүттөй. Кабагыңды бүркөсөң кар түшкөндө көрөбүз, каар айтып сүйлөсөң жүрөк чыгып өлөбүз, күлүп койсоң жаркытып күн тийгендей көрөбүз, кабылан Манас төрөбүз. Атка минсе ак жолтой, атышкан жоодо сан колдой, жортук чыкса ак жолтой, жоого тийсе сан колдой, караңгы жерден көз тапкан, капилет жерден сөз тапкан акылман бакай бабабыз. Кызыл түктүү пилекен кыраан эрдин бири экен, алыскы ишти ойлогон акылмандын бири экен, айбатына жан түтпөс Кыркчоронун бири экен, Алманбет баатыр шер экен. Көк лапыстон кийген, көк аласындуу ат минген, алышса адамдын алы жетпеген, арстандын тиши өтпөгөн Кыркчоронун алды экен, чубак баатыр эр экен. Атка жеңил тайга чак, уйкусу жок жоого сак, чыканактап калбаган, чырметип уйку албаган Кыркчоронун бири эле, кыран сыргак шер эле. Биздин уран
Күндө ыйык тутканың эмне? Ак калпак кыргыз элим. Тууда ыйык тутканың эмне? Алатоо кыргыз жерим. Колдой турган бириң кайсы? Баатыр Манас атам экен. Манас, Манас, Манас. Заманыбыздын салкарманасчысы, бүгүнкү күндөгү манасчылардын дээрлик жалпысынын устаты, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Назаркул Сейдрахманов атабыздын бир манас дүйнөсүнө карата ой толгоосу эске түшөт. Манас табысын тегерегенде жүрүн 40 чоро 41 манас болгон деген сөз бекеринен болбосо керек. Манас табысын жеңирин жерден оорун колдон алып, колуна кол, бутуна бут болуп жүрүп бээжинди чапкандыгы тарых бетинде айкын көрүнүштөрдүн бири. Эки топ тең саламдашуу бөлүмү менен жалпы назарыңыздарда болду. Ушуну менен саламдашуу бөлүмүн жыйынтыктап, кийинки бөлүмүбүз болгон манас бөлүмүн баштайбыз. Улуу Манас дүйнөсүндө адам баалуулуктары деген андан тышкары бүгүнкү күндөгү глобалдуу маселелер болуп жаткан маселелер бир канчасы айтылат. Анын бири жалпы дүйнө жүзүндөгү адамзатка керек болуп турган аба менен суудай зарыл болгон ынтымак жана ырашкерлик жөнүндө айтылат. Ал мындайча баяндалат: биригип турсак чынарбыз, биригип турсак баарыбыз, пил да болсок жыгарбыз дейт. Ынтымактан башка Манас дүйнөсү эмнелер катылган? Мунун бардыгын Манас атабыз бизге эмне кылып шыралгы же болбосо олжо кылып берди? Ошонун баары кандайча аманат? Ал аманаттардын баардын балдар канчалык деңгээлде көйнө боюна сиңирди? Ошонун баардыгын биз Манас бөлүмүндө чогуу аныктайбыз. Манас бөлүмүндөгү алгачкы суроо кабылан тобу сиздерге: адамдык көөкар ташты эмне себептен жакшы көргөн? Биздин жооп: адамдык өзү караңгы жерде жашаган, анын көөкар таш ага жарык берген. Анын эпосу айтат, адамдык көөкар таштын жарыгын сүйгөн. Жооп туура. Азаматсыздар, кабылан тобу жоротобу, сиздерге алгачкы суроо Манас бөлүмүндөгү Орозун атабызга мүнөздөмө бергиле. Биздин топтон жооп: Орозду атабыз кой оозунан чөп албаган адам болгондуктан анын балдарына жакшы тарбия бере алгысы келсе, бергиси келсе дагы, бирок балдары мындай атасынын сөзүн укпаган жаман ынтымаксыз уулдардан болуп чоңоюшкан. Жооп туура. Азаматсыздар, эң негизгиси мом болгондугу, Кудай сүйгөн мом болгондугу айтылат. Кийинки суроо сиздерге: Манас эпосунда улуттар аралык мамиле тууралуу айтылабы? Манас эпосунда улуттар аралык мамиле айтылат. Себеби дегенде бул Манас кыргыздар өз алдынча эле эмес, албетте коңшулаш улуттар менен дагы мындай мамиледе болгон. Мисалы? Бир кыргыздар менен чогуу бир гана дагы казактар болгон, кыпчактар болгон, дагы мажик уруусу болгон. Анан да кыргыздардын душманы болгон Кытай менен дагы калмактар бириккен. Жооп туура. Азаматсыздар, Манас табыстын 40 чоросу 40 башка элден болгондугу дагы таасын айтылат. Кийинки суроо сиздерге: Кошай атабыз эмне себептен кырмыз шаанын кейпин киет? Биздин жооп: Кошой болсо кырмыз шаанын кейпин кийгени, бул Манасты сынаганы жана ал кырмыз шаанын кейпин кийип кырмыз шаанын элине мусулмандык динди үйрөтөт. Мындай кошумча алып кетсек, ал болсо Кошойдон дагы жаңгер кожонун баласын кырмыша билерикти урдап туткунга алып кеткенден кийин ал билерикти дагы бошотууга аракет жасайт. Ошого жооп туура. Азаматсыздар, кийинки суроо кайрадан кабылан тобу сиздерге: күлдүрдүн чаганаткан күнүндө буурул түндүн түнүндө туулган баласы ким? Биздин жооп бул биздин оюбузча Манас деп ойлойбуз. Тилекке каршы жооп туура эмес. Бул кадимки чаганбай же болбосо чалыбай. Суроодо биз айтканбыз, күлдүрдүн чаган аткан күнүндө туулган баласы ким? Күлдүрдүн уулу ким? Чалыбай же чаганбай. Кийинки суроо сиздерге: Жолой кайсы жерде туулган? Жолой Чүйдө туулган, бирок Эсенхандын буйругу боюнча ал Кытай калмактарга кеткен. Чүйдүн кайрында туулган?
Чүй деп жалпы жергезді айтты, ал эми тагыраак жери эки кеминде туулган калыстар өз баасын берет деген ишенчтебиз. Кийинки суроо сиздерге. Кошай атабыз менен 14 бектин кеңеши кандайча баяндалат? Негизи бул көкөттүн негизи бул окуянын эң түбү бул көкөттүн ашында катылат. Көкөттүн ашында Манас өзүн мындай кандай десем өтөлү жогору сезип койгон чыгар же аны 14 бек ушундай көрдү. Алар өздөрүн Манастын алдында өздөрү да кем болбогон экенин билдириш үчүн Манаста кармоону ойлогон. Ушундай ой менен алар Кошойго барышкан. Кошой кеңешкенде Кошой бир жылдан кийин Манасты өзүн карамап берүүнү убада берген. Анын максаты бул ашты тынч өткөрүү. Бирок 14 арадан 1 жыл өтөт, 14 бек Кошойгондун Кошойго убадасын аткарсын талап кат. Бирок карган Кошой өзүңөрдү күчүңө жетсе алалга дейт. Бирок 14 Кошойун жарым гана. Азаматсыңар, жооп туура. Кийинки суроо сиздерге жолдотобу. Акла энебиздин түшүн шоорук кантип жоруйт? Жоруктун кызы Акылайдын түшүн өзүнө эле атасы жоруп берет. Башкача айтканда мынтип жоруп берет экен. Мисалы, сел келгени бул кыргыздардын келгени, ал эми сенин даракка чыгып кеткениң бул биздин жеңгенибиз Кудайдын бергени деп жоруп берет. Жооп туура азаматсыздар. Сиздерге карата соңку суроо Манас бөлүмүндөгү эмне себептен көкөтөйүн ашында төштүк жолойго каршы күрөшкө чыкпай коет? Эртөштүк чыкпай койгону бул жерден чыкканыма 7 күн болду деп ал өзүн мен азыр этим жашырай элек азыр мен өзүмө ишенбей мен азыр чыга албайм деп жер үстүнө чыккан 7 күн жер астына түшкөнү 7 жыл. Азаматсыздар, жооп туура. Силерге кийинки суроо. Алманбет менен Сыргак Коңурбайдын жылкычысы Карагулга кайдан жолугат? Убакыт келгиле. Алар кытайлыктардан качып баратканда чек арада жолугушат. Кандай? Чек арада жолугушат. Кайсы жер ошо жер чек ара? Тилекке каршы 40 суроо тобунан жооп болгон жок. Ушуну менен Манас бөлүмүн жыйынтыктайбыз. Бул бөлүмдө эки топ канчадан упай топтоду? Жалпыңыздардын көңүлүңүздөрдү экранга бурабыз. Өз заманында мындан чейрек кылым, балким бир кылым мурдараак кыргыз адабий тилинин нормасы түзүлгөндүгү жалпыбызга маалым. Ошол учурдун саясий катаалдыктарына карабастан Касым Тыныстанов атабыз баш болгон бир канча окумуштуулар адабий тилде кыргыздын улуттук тили бар экендигин, бул тилдин ичинде көөнөрбөгөн канча деген сөз байлыктары жаткандыгын билип бизге мурас кылып калтырган. Ошол күндөн ушул күнгө чейин адабий тилдин нормасы өзгөрдүбү? Мыйзам канчалык деңгээлде? Канча сөздөр көөнө сөздөр деп бүгүн жээрилип архаизмге айланды? Ал эми канчалаган жаңы келген доордун агымы менен келген сөздөрдүн баардыгы кыргыздын байыркы шөкөттөлгөн тилин жок кылуу натыйжасында тургандыгын эске алып жатабы биздин журт, эске албай жатабы өзүнчө маселе. Биздин максат өсүп келе жаткан жаңы муун сөз айкаштары менен көөнө сөздөрдү сүйлөгөндө Бартольд Радлов өң дүйнөлүк окумуштуулар кыргыздын сөзү сүйлөп жатканда ыр сыяктуу туюлат деген ишенимди кайрадан алып келүү болуп эсептелет. Биздин балдар канчалык деңгээлде сөз байлыгы бар, макал лакаптар менен көөнө сөздөр канчалык деңгээлде чечмелеп алардын тарыхын айтып берет. Бирге аныктайлы, келиңиздер. Бизге макалдардан бетеге кетип бел калат, бектер кетип эл калат деген макал келген. Ал эми көнөргөн сөздөрдөн алеңгир деген сөз келди. Бизде макалдардан чындыгыңды жоготконуң, өмүрүңдү коротконуң деген макал келди. Ал эми көнөргөн сөздөрдөн асирет деген сөз келди. Топ менен кеңешип бир чечимге келип айтып берсеңиздер, ийгилик каалайбыз. Манас эпосундагы макал лакаптар чыгарманын көркөмдүгүн арттырып, мазмунун байытуу менен чоң тарбиялык мааниге ээ. Чыңгыз Айтматов. Бизге макалдардан бетеге кетип бел калат, бектер кетип эл калат деген макал келген. Эгерде биз бул макалды чечмелей турган болсок,
Бетей кетип бел калат тутпайбы. Эгерде мындай чөптөр кетсе баары бир деле ал жерде бел калат, ал эми бектер кетсе эл калат. Тагыраак эпостун деле мисал келтире турганбыз жок. Мисалы Манас кандай болгон, ал күчтүү болгон, ошондой эле ал кетсе да, бирок эмнеси калды, анын даңкы калды деген мааниде түшүндүк. Көнөргөн сөздөрдөн алеңгир деген сөз келген. Алеңгир бул өзгөчө жаанын бир түрү. Ошондой эле толуктай кете турган болсок, негизинен алеңгир бул Манас эпосунда ак келте же болбосо Манастын куралдары сыяктуу аябай чоң баяндалбайт. Бул алеңгир жөн эле өзгөчө жаанын бир түрү деп эле баяндалат. Ыраазычылык билдиребиз. Ал эми сиздердин жооп кандай? Бизге көнөргөн сөздөрүнөн асирет деген сөз келди. Бул асирет деген сөздү чечмелесек, бул асирет деген бул кайгы, өкүнүч деп чечмеледик. Эпосто мисал? Мисал үчүн эле кайгыган, кайгырып жүргөн бул Жакып атабыз. 50 чейин, 53 чамасына чейин, 50 жаш чамасына чейин ал балалуу болбой жүрүп, анан кайгырып жүрдү эле. Ал эми макал? Ал эми макалдардан бизге чындыгыңды жоготконуң, өмүрүңдү коротконуң деген макал келди. Бул макалды чечмелей кетсек, ар бир адам эч качан калпайт баш керек да. Себеби калптын казаны кайнабайт дегендей эле ошол калп бир күн эле билинип калат. Эпосто мисал келтирсек, бул көз камандардын окуясы. Мисалы алар болсо Манаска калп айтып, сен бизди сыйладың, эми биздин сыйыбызды көрүп кой деп аны өзүнүн ордосуна алып кетип, ал аны 40 жыл ачытылган ууга ууну ичтирип, жана дагы аны алдап өлтүргүсү келген деген мисал келтирдик. Урматтуу калыстар, тоо айтсаңыздар, ушул көнө сөздөр менен макал лакап бөлүмүндө, сыргы жүн бөлүмүндө эки топ канчалык деңгээлде мисал келтирди, мисалдар канчалык деңгээлде жакындашты, чечмелөөдө кандай ката кемчиликтер менен артыкчылыктар бар? Кеп кезек сиздерде. Жакшы, эми окуучулардын өзүнүн деңгээлинде эске алышыбыз керек. Албетте өз деңгээлинде, өздөрүнүн ой жормунда кудайга шүгүр жакшы эле чечмелеп атат деп кабылдайлы. Ошентсе дагы жалпы журтка түшүнүктүү болсун үчүн тактап кете турган маселелер бар. Алеңгир деген сөз боюнча туура, алеңгир жагы сыр жебе деп айтылып атпайбы? Бирок ошонун өзүндө алеңгир салып ийди деген дагы жерлер бар да. Ошол себептен улам окумуштуулар, илимпоздор, тилчилер бул алеңгир деген кый сыбыр салып ийди, бүлгүн салып ийди деген сөзгө синоним катары пайдаланышат дагы. Алеңгир деген сөздүн өзүн бүлгүн сала турган, бүлгүн деген сөз менен бирге карашат да. Ошонун негизинде анан кийин алеңгир жаа деген жаанын өзүнчө түрү пайда болгон. Бул тактап коюу иретинде гана силерде туура эмес деген туура эмес. Анан бетеге кетет бел калат, бектер кетип эл калат деген макалды бир аз жаңылышыраак чечмелеп, жаңылышыраак түшүнүп алдыңыздар. Манас кетсе дагы эрдиги калып атат деп айттыңар да, ал мааниде эмес бул. Түпкүлүгүндө Манаска байланыштуу бая жакшысы өлсө миң өлөт, жаман өлсө бир өлөт дегендей, жакшысы өлүп акыретке кетип башчыбыз армандап турган чактыбыз деп айтып атпайбы? Ошол сыяктуу нерселерди мисал келтирсек туура болмок. Бул жерде бийлик колдун кири деп айтып жүрөбүз, байлык бийлик колдун кири деп айтып жүрөбүз. Ал утурумдук нерсе экендигин, ошол мансабыңа, байлыгыңа, бийлигиңе чиренбей эл кызматында бол. Элдин бийлиги, элдин өмүрү түбөлүк экендигин айгинелей турган нерсе да. Кызмат утурумдук, келет кетет, бел турат, чөп бирде бар, бирде жок, жазында бар, кышында жок болуп калып атат. Ошондой эле ошол чөпчөлүк элесиң, сен эл кызматында болбосоң чөппө эле болуп каласың. Эл кызматында болсоң ошол бетеге сыяктуу, ошол эл сыяктуу атың түбөлүк калат элдин кызматында болсоң. Тескерисинче Манастабыз ошол элдин кызматында болгон үчүн аты түбөлүк калып атат да. Мына ошол нерсеге ишарат кылып, түбөлүктүү ишти жасаш үчүн эл менен бол, өлбөс ишти жасаш үчүн элдин кызыкчылыгын көздө деген нерсеге нускалап аткан нерсе да бул. Ушул жагдайда бир аз чекилик кетип калды. Экинчи тайпа, кырк чоро тайпасынын макалы, чындыгыңды жоготконуң, өмүрүңдү коротконуң туура, жакшы мисалдарыңар менен туура келтирдиңер. Асирет деген сөз кайгы, өкүнүч, убайым деп берилет. Бирок бул башка бирөө тарабынан салганда, муну дагы тактоо иретинде айтып коелу. Өзүнөн Жакыпты мисал келтирип атпайсыңар. Жакып өзүнөн өзү ага кудай ушундай баласыз кылып койду. Ошону ал нерсени асирет деп айтпайт да. Ар бир сөз баары бирдей маанини белдирген менен ар бир сөздүн өзүнүн колдоно турган, пайдалана турган учуру болот да.
Бул тактоо иретинде гана кийинкилерге. Болбосо негизинен жакшы. Калыстар тобуна ыраазычылык билдиребиз. Ушуну менен сыргыжын бөлүмүн жыйынтыктап, кийинки бөлүмүбүз болгон жер сууаттары бөлүмүн баштайбыз. Сагынбай абыздын вариантында 547 жер суунун аты аталат. Адатта бул жер суунун аттары географиялык энциклопедиялардын биринде кездешип, бул жер сууаттарынын баарын иреттеш үчүн адатта бир институт же жогорку окуу жайлардын бири иреттеп чыгат. Сагынбай абыздын бир олтуруп Ыбрайым Абдрахмановго айтып бергендеги кездешкен жер сууаттары. Бул бир айтымдан чыккан, ал эми Сагынбай абыз өзүн мен Семетейч элем, Манастан чейин айта албайм, өздөштүргөнүм ушунча болду деген Манас бизге калганы. Ал эми Семетей калганда канчалык деңгээлде кыргыз фольклору Манас эпосунун варианттары канчалык бай болгондугун айтпасак дагы түшүнүктүү. Так ошол Сагынбай абыздын вариантында кездешкен жер сууаттарын балдар иликтеп чыккан. Менин колумда кагаздарда 2-ден тест түрүндө суроолор катылган. Балдар тоголоктоп берсе. Тест түрүндө берилген суроолорду балдар белгилеп берген. Кабылан тобуна мындайча суроо келген. Байсоорундун 80 000 адамын таап алгандан кийин аталып калган жери деген суроого Кабылан тобу кемин деп туура эмес жооп берген. Туура жообу түп. Ал эми экинчи суроосу Алоокенин ажайыпканасы кайсы тоонун учунда жайгашкан дегенге Азиреттин кара тоо деп туура эмес жооп берген. Туура жообу Араванты. Тилекке каршы жер сууаттары бөлүмүндө Кабылан тобу берилген 2 суроого тең туура эмес жооп берип, упай топтой алган жок. Ал эми 40 жолоо тобуна келген суроо кыргыздар сүрүлгөндө калмактын ал таң, кул таң доо тайлары ээлеп калган жер дегенге 40 жолоо тобу тоң деп туура жооп берген. Экинчи суроосу көкчөкөздөн жараланган Манас кайсы тоого кулайт деген суроого Саяң жайлак деп туура эмес жооп берген. Туура жообу Каракулжа тар. Жыйынтыгында бир суроого туура жооп берип 5 упай топтой алды. Таймашыбыздын кызыктуу бөлүмдөрүнүн бири болгон күтүлбөгөн суроо бөлүмүн баштайбыз. Бул бөлүмдө адам аттары, баатырлары минген тулпарлары, курал жарактары болуп өткөн жерлер тагыраагы көбүнчө ой чабыттык суроолор катылган. Ошол суроолордун баарын балдар канчалык деңгээлде өздөштүрдү? Сезимине акылы баш ийеби? Бирге аныктайбыз. Күтүлбөгөн суроо бөлүмүндөгү алгачкы суроо Кабылан тобунун топ башчысы сизге. Чубак атабыздын атасы ким? Акылта. Жооп туура, азаматсыз. Сыргак кимдин уулу? Жооп жок. Сыргак Чагатайдын же Орозунун уулу. Көкчөкөздүн атасы ким? Көкчөкөз. Жооп жок. Көкчөкөздүн атасы Көзкаман же Үсөн. Көк казык кимдин тулпары? Жооп жок. Көк казык Сыргактын тулпары. Шыгайдын канча уулу бар? 5. Тилекке каршы жооп туура эмес, 11 же 12. Берилген күтүлбөгөн суроолордун ичинен Кабылан тобу бир гана суроого туура жооп берип, жыйынтыгында 2 гана упай топтой алды. Кезек алардын атаандашы болгон 40 жолоо тобунда. 40 жолоо тобу ийгилик каалайбыз. Жапактын атасы ким? Жооп жок. Жапактын атасы Шыгай. Панустун уулу ким? Панустун уулу Толтой. Жооп туура эмес. Панустун уулу Тотубек. Көктеке кимдин тулпары? Жооп жок. Көктеке Чубак атабыздын тулпары. Акын Бешимдин жери? Жооп жок. Акын Бешимдин жери Чүй. Семетейдин чоң атасы ким? Манас. Жооп туура эмес. Семетейдин атасы Манас, чоң атасы Жак. Күтүлбөгөн суроо бөлүмүндө тилекке каршы 40 жолоо тобу бир да суроого жооп берип, жыйынтыгын упайда топтой алган жок. Бул бөлүм менен чектелбейт, биз оюнчулардын маанайын түшүрбөшүн каалайбыз. Дагы бир бөлүм бар, урматтуу оюнчулар, бул атаандаштардын өз ара суроо бөлүмү. Ушул бөлүмдө эки топ бири бирине 10 упай топтоо мүмкүнчүлүгү бар. Каймашыбыздын эң соңку бөлүмү болгон атаандаштардын өз ара суроо бөлүмүнө кезек келип жетти. Биздин ар бир катышып жаткан топтор бири бирине суроо узатат. Суроолордун баардыгы орчундуу,
эпосту бир нече жерде кездешкен, анан албетте анын артында сабак болуусун шарттаганбыз. Ошол шарттардын баарында оюнчулар эске алдыбы? Эгер эске албастан эпосту үчүн бир гана жерден кезиккен суроо болсо, ал суроонун жообун өздөрү тактай албай кала турган болсо, өздөрүнүн упайы кемейт. Бул жоолордун баардыгын балдар өздөштүргөн, эмесе алгачкы кезек кабылан тобу сиздерде. Анда кабылан тобунан Кырчоро тобуна берилген суроосу мындай: Сыйкун деген журтун башка журттан кандай айырмасы бар? Тилекке каршы бизден жооп жок. Ал эми туура жообу? Туура жообу мындай: Сыйкун деген журттун журт ала Сыйкун деген журттун башчысы эч качан ат көргөн эмес, журту дайыма жөө жүрчү. Бул болсо көкүтүн ашында биринчи жолу эскерилет. Упай жок. Упай бере албайбыз тилекке каршы. Кезек сиздерде. Эпоста Ак Куланын булагы деп аталып калган жер эмнеликтен ушундайча аталып калган? Биздин оюбузча Ак Куланын булагы деп аталып калган себеби ошол жерде туулган деп ойлойбуз. Ал эми туура жообу? Тагыраак айтып кетсек, Ак Кула деген булак бул Кара Кулжа районунун бул Ажике айылынын Акпашат деген жайлоосунда жайгашкан. Ошол элдин айтымына караганда, Манас Кырчоросу менен Казатта жүргөндө баардыгы чарчап калышат дагы, аттардагы суусагандар көп болот. Ошондо Ак Кула болсо, ошондо Манас дүрбү менен каякта булак бар болот экен деп дүрбү салып жатканда, Ак Кула болсо жерди жыттап чалгып-чалгып алат да, ошол жактан анан кийин суу агып чыгат экен. Ошондон баштап бул жерди Ак Куланын булагы деп атап коюшкан. Биздин суроо бул ат үстүндө саламдашуу дегенди кандай түшүнөсүздөр жана эпостон мисал келтиребиз. Кабылан тобунун жообу мындайча: ат үстүндө салам берүү бул кыргыздарда мындай көбүнчө улуулар сыйматтуу конокто туура ат үстүнөн салам берген. Эпосто мисалы кетсек, көгөтөйдүн ашында Манас кирип келгенде ага болсо баары аттан түшүп салам берген. Анткени Манас бул алар үчүн бир сый урмат, бир улуу адам катары каралган. Ким менен ким ат үстүнөн саламдашкан? Манас табысы менен ким саламдашат ат үстүнөн? Кошо. Ал эми туура жооп? Туура жообу эр түштүк ат үстүндө Манас менен катары саламдашат. Упай? Упай. Бир упай бере алабыз, анткени чечмелениши туура. Ал эми сиздердин экинчи суроо. Машанын мурду батпаган, чиркейдин мурду өтпөгөн буюм кайсы? Бул согушка кийүүчү кийимдердин бири өсөт деп ойлойбуз. Ак Колпок бул өзү Манастын согуштарга кийүүчү кийимдердин бири болгон. Ал сот Олпоктун бул көбүнчө жаа да кылыч да өтпөс кийим болуп саналат. Анак деген бул анын ыйыктыгында түшүндүрөт. Жана дагы толуктап кетсек, Манастын баардык кийимдери жана дагы кээ бир куралдардын баардыгы ак деген сөздөн башталат. Силердин жооңар кишинин жакындашкандыгына байланыштуу биз силерге 3 упай беребиз. Эмесе соңку суроо сиздерден болсун. Кычкыл чөптү жеген журт. Биздин жооп: Коюктун журту кыткыл чөптү жеген. Жооп туура. Силерге 5 упай бере алабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Манастагы интеллектуалдык теле таймашынын коомдук биринчи каналда өтүп жаткан таймашын көрдүңүздөр. Бүгүнкү таймашыбызга окутуу кыргыз тилинде жүргүзүлгөн. Бишкек шаарындагы Кабылан тобу менен алардын атаандашынын Кырчоро тобу таймаш курду. Манастагы интеллектуалдык теле таймашын ар тараптан колдоо көрсөтүп, зор демөөрчүлүк кылып жаткан Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигине, Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссияга терең ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү таймаш канчалык деңгээлде болду? Кайсыл тайпа маарага озуп келди? Жыйынтыгында канчадан упай топтоду? Кайсыл бөлүмдө кайсыл тайпа өзүнүн артыкчылыгын көрсөтүп, кайсыл тайпа чабалдыгын көрсөттү? Жалпы жыйынтыкты калыстар тобунан уксак.
Дагы жолу саламатсыздарбы, урматтуу командалар, Кабылан командасы жана Кырк Чоро командасы. Оюн абдан кызуу өттү. Чындыгында даярдык татыктуу деңгээлде болгондугу сезилип турду. Анан ошону менен бирге албетте кээ бир суроолорго дагы так жооп бере албай, же болбосо кээ бирөөнө жооп жок болуп калат да. Бирок ошого карабастан мен бир эки башында берилген суроого кошумча иретинде токтолуп кетким келип атат да. Бул жерде чындыгында абдан жакшы, өтө маанилүү суроо түзүлгөн да. Манас эпосунда улуттар аралык мамиле деп. Көрдүңөрбү балдар? Манас атабыздын убагынан баштап эле ошол дүйнө жүзүндөгү улуттар аралык мамиле өтө достукта, таттуу мамиледе, бейпилдикте болуу маселеси өтө орчундуу, актуалдуу болуп келген да. Бул суроого Манас атабыздын өзүнүн атынан баштасак болот. Манас атабыздын дагы бир аты ким? Айкөл. Туурабы? Айкөл Манас болгон. Демек Манас атабыздын ушул жашоого келген негизги бирден бир вазипасы бул талкалоо, жарып бөлүү эмес, тескерисинче элибиздин башын бириктирип, анан жоо катар эмес, элибизге достук мамиледе кырк уруу кыргызга кошулуп бир бүтүн бир суудан суу татып бирге жашайлы деген элдер болсо, Манас атабыз аларды эч качан бөлүп жарбастан, тескерисинче өзүнө эл катары кошуп алган. Ошол эле ойрот калмак кангайдын көбү Манас атабыздын убагында ошо Манас атабыздын ордосуна тиешелүү болгон. Бул түздөн түз ошол Манас атабыздын айкөлдүгү менен айкинелет да. Дагы бир суроо бул жерде көкөтөйдүн ашында төштүк, эр төштүк эмне үчүн ошол жолойго каршы чыкпай койгонун себеби? Албетте жооп туура берилди жана ага кошумча иретинде мына силер айтып атпайсыңарбы, төштүк атабыз 7 жыл жер төлөдө жердин астында ооруп, анан жаңы эле чыкканына жараша ооруга гана чектеп байлап койдуңар да. Бирок негизги түпкү мааниси төштүктүн өзүндө кошумча сөзү бар. Мына кыргыз эли ошол көкөтөй атабыздын ашын берип атат. Аш берүүнүн мааниси ошол чыгыштан батышка чейинки элдер чакырылып атпайбы? Ошол чыгыштан батышка чейинки элдер кыргызды таанысын. Ушул жармачы эл эмес экен, улуу дөөлөттүү эл экен, ошондой жогорку деңгээлде аш бере алат экен деп таанытыш үчүн берилген ашта кангайы, калмагы, кытайы, жер ортолук деңизден келген эл журттун баардыгына эң алгачкы бысмылла дегенде эле жөө күрөштө намыс алыш үчүн жолойдон жеңилип калбаш максатында төштүк айтып атат: айкөлүм, менин алым баягыдай эмес, жеңилип калып мен намысты алдырып ийем деп, анан кошумча иретинде жанагы жолойго чыкпай коюп аткан себеби да ушунда. Оюнуңуздарга чоң рахмат. Бирок кантсе дагы бул таймаш болгондон кийин биз калыстар тобу менен жанагыдан бери эсептеп отуруп номер 67 мектеп окуучулары 41 упайга ээ болушту. Ал эми Кабылан командасы бир тике гана артыкчылык менен 44 упайга ээ болушту. Куттуктайбыз. Упайды аз топтоп калганы биз үчүн маанилүү эмес. Эки топ жалындаган жаштарыбыз Манас ааламында ушунчалык бир оозанып, ушунчалык олжону, ыйык нерселердин баарын көйнө боюна сиңиргендиги биз үчүн жеңиш. Укмуштуу манасчылар улуу Манас мүрөккө ыйык сактап кыргыз ичкен. Рухун сактап келген улуулуктун бул милдет өтөлчү парз бизден сизден. Жөн гана манасчылар деп коебуз, эмгек жок, урпак күткөн, элим күткөн. Чынардай көкөлөсүн айкөл Манас кылымдап кан төр төгүп кыргыз тиккен. Ар убакта айкөл ааламы бийик болсун, асман уста эгемен элдин байрагы түбөлүк желбиресиндеги жакшы тилек менен бүгүн көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кайрадан экран аркылуу амандашканча бар болуңуздар.